Ош шаарындагы борбордук базар. Күндөгүдөй соода сатып кылып жаткан кардарлар жана соодагерлер. Бул учурда күтүүсүздөн базарга өрт өчүрүүчү унаа кирип келди. Бирок ал өрт өчүрүүгө эмес, окуу машыгууга келген. Чакыруу түшкөн соң 3 мүнөттөн кийин жетип келген өрт өчүрүүчүлөр базар аралап белгиленген жайга жетип барды. Мындай окуу машыгуулар ар квартал сайын болуп турат. Өткөрүлгөн рейдтер дайыма ушундай капысынан келүү менен өтөт. Бүгүнкү машыгуунун жыйынтыгы боюнча базар өрттү алдын алуу талаптарына жооп берет деп табылды. Рейдтин негизги максаты борбордук базарда өрттүк автоунаалардын жолдо жүрүүсүнө жүрүү жолдорун текшерүү, ошондой эле борбордук базарда жайгашкан суу булактарын текшерүү болуп эсептелет. Бүгүнкү текшерүүнүн жыйынтыгында базардагы жалгыз суу гидранты оң абалда экен. Ошондой эле 7 өрттүк кран бар, алар дагы оң абалда, керектүү басында тургандыгын байкадык. Машыгуунун жүрүшүндө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери тарабынан түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, сунуштамалар таркатылды. Атыңыз? Аза. Номерди айтыңыз. Ар бир эки адамдын бирин айтыштап бергенбиз. Бардын да бар. Базардан башынан баштап аягына чейин барына чыгат. Барын да бар. Ишенбесеңиздер, өзүңүздөр көрүп кетсеңиздер, азыр сурасаңыздар бардын өздөрүнүн ордуна чыгат. Сурап кетесек болот. Ооба, мына мисалы үчүн былтыр эле Ош шаарынын борбордук базарында соода күркөлөрү башалман жайгашып, өрт өчүрүүчү унаалар эмес, киши басарга жер жок эле. Бир жылда 2 жолу өрт чыккандан кийин базардагы башалман күркөлөр алынып, ички жолдор кеңейтилген. Ошодон кийин биз ушу пожарный машина киргенге жолдорду кеңейтип 6 метрлик кылып ачтыртып, кырктыра турган контейнерлерди кырктырып, ушундай жолду ачтыртып неме кылганбыз. Базардын ичиндеги пожарный гидранттардын баары иштеп атат, 7 гидрант бар. Өзүңөр деле көрүп атасыңар. Ар 3 айда пожарный МЧС менен бирдикте ушундай рейдтерди өткөрүп турабыз. Өрттү алдын алуучу окуу машыгуу буга чейин март айында Кара суу базарында өткөрүлүп, бир катар эскертүүлөр берилген болчу. Ал эми алдыда Оштогу башка базарларда да мындай иш чара өткөрүлөрүн өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Ош шаары.